Салам, мекендештер! Дагы бир маселе жаралып атат, көйгөй жаралып атат. Акыркы учурда WhatsApp группалардан, Telegram группалардан көп сообщение келип атат: «Тыйын которуп бергиле, биз силерге эмгек акысын төлөп беребиз», — деп, тыйын которуш үчүн. Баарыңар билесиңер, Россиянын борбордук банкы Центробанк Кыргызстанга, кыргызстандык жарандарга тыйын которууга порог, чектөө коюп койгон. Ал чектөө болсо 300 000 рубльга чейин болуп эсептелинет. Андан аша ашып кетсе, тыйын которо албай калып атышат. Эгерде ошол тыйынды которуп бергиле деп силердин таанышыңар силерге кайрылса, анда маселе жок. Ата энесине которобу, тууганына которобу, досуна которобу, барып жардам берип, ошол тыйынды Кыргызстанга которуп кое бериңиздер. Бирок бейтааныш бирөө силерге «Тыйын төлөп берем», 1000 рубль дейт, 2000 рубль дейт, 1500 рубль дейт, «Тыйын которуп бергиле, Азербайжанга которгула, Турцияга которуп бергиле» деп туруп тыйынды котортот экен дагы, анан кийин ошондой мекендештердин, тыйын которгон мекендештердин проблемалары дагы чыгып калышы ыктымал жана чыгып да калып атат. Бул болсо силер тыйынды билбейсиңер каяка которуп атканыңарды. Биринчиден, балким, ар жактан силердин фамилияңардан келип, ар жактан алып аткан, кабыл алган киши, балким, экстремисттик көз карашы бар, балким, ал тыйын Сирияга кетип атат. Кайдан билесиңер? Силер билбейсиңер да бул маалыматты. Ошон үчүн бейтааныш бирөөлөр «Тыйын которуп бергиле, 1000 рубль, 2000 рубль төлөйбүз» деген күндө дагы акысына ошону барып эч качан макул болбогула. Себеп деген бул иш өтө оор иш болушу мүмкүн. Эгерде ошондой туура эмес жактарга тыйын кетип калса, силерди жок дегенде бир жагы 20 жылга депортация кылат, жок дегенде. Бул эң оңой кутулганыңар. Оор учурунда болсо силерди ошол экстремисттик уюмга тиешелүү деген айып салып туруп, силерди темир тордун аркасына отургузуп коюшу мүмкүн. Ал толук ыктымал. Ошон үчүн, мекендештер, сактанганды сактайбыз дейт. Бирөө «Тыйын которуп бергиле» десе, сактанып, таанышыңар болсо, анда сөз жок, Кыргызстанга которсоңор, башка өлкөлөргө которуп барып, өзүңөрдүн паспорттун данныйыңарды көрсөтпөгүлө. Сак саламатта болгула, мекендештер, аман эсен болгула. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен, Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.